Кезек Mercedes-Benz Sprinter жана оор жүк ташуучу унааларга келди. Жалпыңыздарга ассаламу алейкум, Машина Kg каналынын көрүүчүлөрү жана жазуучуларына. Биздин каналга жазыла электер подписаться баскычын басып жазылыңыздар. Так, биз баасы такталган Спринтер сапогторду көрсөткөнгө аракет жасайлы. Салам алейкум. Так, баасын жазып койсуңар, а? Бортовой наращкасы бар, ичинде жыйылып турат. Кош дөңгөлөктүү, ошондо 410-модель эмеспи? 1992, 550 миң сом деп жазылып турат. Машина бийик го дейм да, көтөргөн эмессиңерби? Өзү ушундай болобу? А, жасалган да, ошону айтам да. Кыйла бийик турат. Жакшы. Так, ушундай спринтерлер турат, бирок көбүнчөсү мындай баасы жазылган эмес да. Так, мынаны көрсөтөйүнчү. Салам алейкум, канча деп атасыңар? 430 ками бар. 430 миң кеми бар. Кичине кагаз көтөрүп коесуң, а? Жакшыраак көрүнөт. А, болду. 2001, кыймылдаткычтын көлөмү 2. Болду. Жүргүнчү ташуучу канча орун? 13 орундуу. 13 орундуу. Төрт дөңгөлөгү тең кышкы, протекторлору жакшы. Салонун көрсөтүп коелу. Кайсы канал? Машина Kg каналы шаар ичинде экен да, каттамга ылайыкташтырып жасалган экен. Бул жерде сапог турат экен. Ушуну көрсөтөйүн, жүргүнчү ташуучу. Канча деп атат экен? 145 миң, а? Аха. Мынакей 1991. Алмашуу жолдору бар экен. Жүргүнчү ташуучу. Катарагында көрсөтүп берели. Так, дагы ушунун жанында Mercedes-Benz Sprinter. Бул да жүргүнчү ташуучу. 2003, кыймылдаткычтын көлөмү 2,9. Баасы канча болду? 550 ками бар. 550 миң кеми бар. Тез арада сатышым керек деп атат. Так, кете берели. Дельфин канча болуп атат экен? 10,5? Аха. 10 500 доллар, жүргүнчү ташуучу. 2007, кыймылдаткычтын көлөмү 2,2. Россия транзит номеринде экен. Салону да ошондой. Эми ичинде көп адамдар бар экен. Тартпай эле коеюн. Баягы Россияда жүргөндөгүдөй стилдегидей неме болгон экен, мындай жасалган. Могу гигантка кайрыла берели. Бортовой. 1995, 10 миң доллар. 10 миң доллар. Бул жерде бир спринтер, грузопассажир. 411 модель болуп калабы? Жок. Бул кош дөңгөлөктүү эмес, ошондо 212 модель болуп калышы керек. 450 миң сом, 1999 жылы чыгарылган. Дагы бир дельфин, жүргүнчү ташуучу, шаарга ичиндеги каттамга ылайыкташтырып жасалган экен салону. 2007. Баасы канча болду? А, 950 миң сом. Аха. 950 миң сом дейт. Болду, тартабыз. 412 модельде будка, көрүнүшү аябай жакшы көрүнөт. Кош дөңгөлөктүү, муздаткычы жок экен. Маалымат кагазын. Неме алып көрсөтүп коесуңбу? Ага, 1999, кыймылдаткычтын көлөмү 2,9. Баасы канча болду? 11 миң доллар. Машина Кейдж каналы. Так, кете берели. Мына сапокду көрсөтөйүн десем, маалымат кагаз дагы жок экен. Бул жерде 312 модельде турган Спринтер бортовой. 1999, кыймылдаткычтын көлөмү 2,9, 8,5 миң доллар. Ээсинин байланыш номери 773 19 74 77. Ага. Так, бул жерде Гигант 711 модельде. Ээсинин байланыш номерлери. Жылы канча? 95, 814 мотор. 1995. А, 814 модельби? А, аха. Баасы канча болду? 12,5 миң доллар. Бул жерде дагы бир Гигант, будка, дубль кабина. Ага. Так, жылы жазылган эмес экен. Мына ээсинин байланыш номерлери, азыр сурап билип берейин. Так. Ассаламу алейкум. Жылы канча? 95. 1995. Баасы 900 миң. 900 миң сом. Болду. Тез арада сатам дейт бул дагы. Кайсыл булбу? Фотон болуп кетеби? Фотон, Алимарк деп коебу? Аумарк экен эле. Так. 650 миң сом деп атат. 2012. Мына ээсинин байланыш номери. Салон ачык элеби? Салон көрсөтүп коеюнчу. Эми оор жүк ташуучу катар тарапка келдик. Бул жерде бир цистерна турат. Бул эмне болду экен? Водовозбу? Так, белгисиз, түшүнбөдүм. Эми ким кызыксаңыздар, могу көрүнгөн номерге чалып сурап билип алсаңыздар болот. Mitsubishi сол руль экен. Бул жакта болсо мына азыр пауза баспай эле сиздерге болгон катарды көрсөтүп коеюн деп атам. Көп деле эмес мына. Так, могу маганды көрсөтөйүнчү. Ээси турат, будка. 10 чекит 180 моделинде TGL. 2006. Бул көрүнүшү жакшынакай мунанын. Так, баасын сурап көрөлүчү. Канча экен? Салам алейкум. Баасын канча деп атасыз? 20 деп атабыз. 20 миң. Машинаңыз бирок таза эле экен, а? Жакшы экен. Жүк көтөрүмдүүлүгү канча? Көтөрүмдүүлүгү 5 тонна жазылган. 5 тонна, бирок көбүрөөк эле көтөрсө керек андан, а? Бир 7ни көтөрүп коет көтөрсө. 8 тоннага чейин көтөрөт дейт. Узун турасы канча будканын? 7 метр. 7 метр. 46 кубта. 46 куб экен. Жакшы. Жакшы. Машина ремонт. Гигантты канча деп атасыздар? 14 миң доллар. 811 модельде дубль кабина, будка. 1997. Андай салон тартканга мүмкүнчүлүк бар болсо. Сөзсүз түрдө тартканга аракет жасайбыз. Могу жерде мусоровоз экен. Мына байланыш номерлери турат. Канча деп атасыздар? 25. 25 000 доллар. Ошондо бул МАНбы? А, Вольво, Вольво, рас эле. Канча куб батат? 25. 25 куб. Ага, чоң экен, а бирок. Эң чоң машина. Ага. Мынандай тазалык ишканалары иштетсе, аябай жакшы эле болгудай экен. Ооба. 25 куб батат деп атат. Баасын канча дедиңер эле? 25 000 доллар. Ага, болду. Мына ээсинин байланыш номерлери. МАН, так, могу жери контейнер экен. Баягы будкасы. 2001, 15 000 доллар. Дагы бир МАН. Бул да ошондой контейнер. Будка. 1996, 12 000 доллар. Бирок бийигирээк экен. Вот КамАЗда көрсөтүп коеюн, универсал. 1995. Видеобузду жыйынтыктайбыз. Ушул видеобузду айрыкча колдоп кубаттап туруңуздар, себеби кээ бирде аябай жакшы просмотрлар делип калат, кээ бирде аз болуп калат. Ошондуктан канчалык көп көрсөңүздөр, биз дагы ошондой мынандай жакшы маанай менен тартып, сиздерге дайым үзгүлтүксүз тартып турганы мындай түрткү болот да. Ошондуктан көп просмотр ээлеш үчүн видеобуз көбүрөөк лайк ээлеш керек. Лайкты аянбастан көргөндөр сөзсүз басып коюңуздар.